Садыр Жапаров репрессия курмандыктарын актоо тууралуу мыйзам долбоорун артка кайтарды. Бул тууралуу өлкө башчынын басма сөз кызматы кабарлады. Мыйзам долбоорунда документтин кабыл алынышына кошумча каражат талап кылынбайт деп жазылганы менен Кыргызстандын аймагында 1918-1953 жылдары саясий жана диний ишеними, социалдык, улуттук жана башка белгилери боюнча куугунтукка алынгандар үчүн моралдык кенемте жана ай сайын мамлекеттик кепилдик төлөмдөр төлөнүшү каралган. Аталган категориядагы адамдарга ай сайын акчалай кенемте төлөөгө мамлекеттик бюджеттен жылына 77 миллион сом сарптоо керек болот. Репрессияланган жарандардын саны 18 000 адам. Булардын баары реабилитациялоончу болсо, алардын жубайларына, балдарына жыл сайын мамлекеттик кепилдик алкагында 345 миллион 800 000 сомдон ашуун каражат төлөнүшү керек. Бул мамлекеттик бюджеттин тартыштыгына алып келет. Изилдөө учурунда репрессияланган жарандардын саны өссө, төлөмдүн суммасы дагы көбөйөт. Быйылкы жана келерки 2 жылдын пландалган бюджетинде бул үчүн каражат каралган эмес деп жазылган маалыматта. Эскерте кетсек, аталган мыйзам долбоорду жогорку кеңеш 27 июнда кабыл алган. Анда 1918-1924 жылдардагы кызыл террор жана 1929-1953 жылдардагы сталиндик репрессия мезгилиндеги окуяларды түшүнүүгө, аларга саясий баа берүүгө убакыт келгени жазылган. Булак Суперкежи. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сизди тиш оорусу тынчсыздандырып жатса, анда сизге Умбем клиникасын сунуштайбыз. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы адистер өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Хирургиялык стоматология, тиштерди кооздоп калыбына келтирүү, кандай гана оор абалдагы тиш болбосун, оорутпай алып салабыз. Жулабыз. Тиштерди кесипкөй чеберчиликте, гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар. Имплантация жасайбыз. Металлокерамика, цирконий жана башка түрлөрдү колдонуу менен сиз каалаган сапатта тиштериңиздерди оңдоп түзөп, салып жана тазалап беребиз. Биздин дарек Москва шаары, Нахимовский проспект метросу, Сивашская көчөсү 7 корпус 2. Байланыш номеру +7 925 103 22 77. Укук коргоочулар Путинди камоого чакырды. Монголия аны жылуу тосуп алды. Орусиянын президенти Владимир Путин 3 сентябрда Монголияга барды. Буга чейин бир катар эл аралык уюмдар укук коргоочулар Улан-Батырды аны камоого чакырышкан. Анткени бул Путиндин эл аралык кылмыш сотуна мүчө мамлекетке алгачкы жоруу барышы. Өткөн жылы мартында Гаагадагы сот аны камоого ордер чыгарган. Сот Украинанын оккупацияланган аймактарынан балдарды Орусияга мыйзамсыз депортациялаган үчүн Путинди күнөөлүү деп тапкан. Мындай чакырыктарга карабай, монгол бийлиги Улан-Батырдын аэропортунда Путинди кызыл килем төшөп, ардактуу кароол менен тосуп алды. Орус президенти ал жака Орусиянын Тува аймагынан барды. Путиндин сапары советтик жана монголиялык аскерлердин 1939 жылы Халкин-Гол дарыясындагы Жапон армиясынын жеңишинин 85 жылдыгына арналган. Монголия эл аралык кылмыш сотуна 2003 жылы мүчө болгон. Кремль буга чейин Путиндин сапары боюнча эч кандай кооптоону жок экенин билдирген. Орусия 2016 жылдан бери Рим статутуна кошулбагандыктан Гага сотунун юрисдикциясын тааныбайт. Булак Азаттык. Орусияда дагы бир жогорку даражалуу аскер адам кармалды. Орусияда Ленинград аскер округунун командиринин материалдык техникалык камсыздоо боюнча орун басары генерал-майор Валерий Муминжанов кармалды. Бул тууралуу тергөө комитети билдирди. Ал өзгөчө ири өлчөмдө пара алган деп шектелүүдө. Тергөөнүн версиясы боюнча Муминжанов Коргоо министрлигинин ресурстук камсыздоо башкармалыгынын начальниги кызматын ээлеп турганда куралдуу күчтөрдү кийим-кече менен камсыздоого жооптуу болуп, 1,5 миллиард рубльга формаларды алып келүү боюнча келишим түзүүгө көмөктөшкөн. Бул үчүн ал 20 миллион рубльдан ашык акча алган. Тергөөчүлөр аныктагандай, Муминжанов жана анын үй бүлө мүчөлөрүнүн Москва менен Воронежде 120 миллион рубльдан ашык кыймылсыз мүлкү бар. Алардын алынышынын мыйзамдуулугу текшерилүүдө. Бул Орусияда жогорку даражалуу аскер кызматкерлеринин кармалышынын алгачкысы эмес. Буга чейин Сергей Шойгунун 3 мурдагы орун басары кармалган. Дмитрий Булгаков коррупцияга айыпталууда. Тимур Иванов 1,2 миллиард рубль пара алганга шектелүүдө. Павел Попов алдамчылык боюнча айыпталууда. Мындан тышкары бир нече жогорку даражалуу аскер кызматкерлери кармалган. Булак Суперкежи.
Москвада таксист болуп иштеген кыргызстандык жигит зордуктоого шектелип кармалды. Москвага жакын Истра шаарында такси айдоочусу кардарын зордуктоого шектелип кармалды. Бул тууралуу Орусиянын РЕН-ТВ агенттиги жазды. Кылмыш 31-август күнү таңкы 7-лер чамасында болгон. Анда такси айдоочусу унасын Захарова айылындагы үйдүн жанындагы унаа токтотуучу жайга токтотуп, 44 жаштагы кардарына жакындаган. Андан кийин ал аялды коркутуп, аны чечинүүгө мажбурлап, андан соң таксиде зордуктаган. Бул окуядан кийин жабырлануучу полицияга кайрылып, шектүү кармалган. Ал Кыргызстандын 21 жаштагы жараны болуп чыкты деп жазды РЕН-ТВ агенттиги. Ал өз күнөөсүн мойнуна алган эмес. Укук коргоо кызматкерлери анын күнөөсүн далилдөө үчүн бир катар экспертизаларды дайындашкан. Учурда тергөө иштери уланууда. Булак Суперкежи. Орусияда 21 жаштагы кыргыз кызы 6-кабаттан кулаган. Аны унаага салып жаткандар кармалды. Орусиянын Санкт-Петербург шаарында 6-кабаттын терезесинен кулаган кызды унаага салууга аракет кылган 3 мигрант кармалды. Бул тууралуу Орусиянын бир катар жергиликтүү басылмалар жазышты. Маалыматка ылайык, окуя 2-сентябрга караган түнү болгон. Анда полицияга шаардагы Заставская көчөсүндөгү имараттын 6-кабатынан кыз кулап түшкөндүгү тууралуу маалымат түшкөн. Окуя болгон жерге барган полиция кызматкерлери Лада унасына кызды салууга аракет кылып жаткан жигиттерди кармаган. Полиция унада 21 жаштагы кыргызстандык кыз жана 22 жаштагы 2 жигит бар экенин аныктаган. Шектүүлөр дагы Кыргызстандын жарандары болушкан. Маалым болгондой, кыз оор абалда ооруканага жеткирилген. Ал башынан, көкүрөгүнөн, курсагынан, буту колунан жаракат алып, оор абалда ооруканада жатат. Кармалган жигиттер кызга жардам бермекпи же кылмыш ишин жашырганы жатканбы азырынча белгисиз. Учурда алар полиция бөлүмүндө экени айтылды. Булак Суперкежи. Конгодо туткундардын абактан качуу аракетинде 129 адам каза болду. Конгонун Макала түрмөсүндөгү туткундардын качуу аракетинде 129 адам каза тапканын өлкөнүн вице-премьери, ички иштер министри Жакмен Шабани билдиргенин чет элдик басылмалар жазып чыгышты. Маалыматка караганда өлкөнүн борбору Киншаса шаарындагы абактан качуу аракети 2-сентябрга караган түнү болгон. Каза болгондордун 24-ү эскертүүдөн кийин атылган болсо, калгандары тепсениде калды. Мындан тышкары жаракат алган 59 жабырлануучу санап чыктык деп жазган министр X социалдык түйүнүнө. Ошондой эле ал окуянын чоо жайы иликтенип жатканын кошумчалады. Макала түрмөсүндө оор кылмыштар үчүн соттолгондор кармалат. Абак 1957 жылы 1,5 миң туткунга ылайыкталып курулган. Булак Суперкежи.